Урматтуу ардагерлер, жолдош генералдар, офицерлер, прапорщиктер, сержанттар жана жоокерлер, сиздерди Улуттук гвардиянын өздүк курамынын атынан келе жаткан жаңы 2025-жылыңыздар менен куттуктаймын. Улуттук гвардия жогорку командачылыктан коюлган тапшырмаларды аткарууда уюшкандыкты, биримдикти көрсөтүп, мамлекетибизде өткөрүлгөн иш чараларга татыктуу катышып, бир нече ийгиликтерди жетише алды жана бир жылдык окуу планынын негизинде аткарылган иш чаралардын жыйынтыгын чыгарып, кийинки жылга коюлган пландарды бекитти. Келе жаткан жаңы жылда биздин милдет күжүрмөн даярдыкты жогорулатып, аскердик, укуктук тартипти сактап, Кыргызстандын коопсуздугун жана тынчтыгын сактоого даяр болуу. Коюлган тапшырмаларды эрдик, чыдамкайлык, ар намыздуулук, ак ниеттүүлүк менен аткаруу. Жаңы жылда ар бир инсан бир жылдык өмүрүнө аткарган иштерине, жетишкен ийгиликтерине, кетирген кемчиликтерине сереп салып, алдыга умтулуп, кыялдарды орундатып, жакшы маанай менен жаркын келечекке кадам таштайт. Аруу тилек, илгери үмүт, бийик максаттар менен 2025-жылдын босогосун аттаганы турабыз. Мамлекетибиздин бүтүндүгү, көз карандысыздыгы жана коопсуздугу үчүн өсүп келе жаткан жаш муундарды тарбиялоо өз өмүрлөрүнө арнаган аскер кызматкерлерине жооптуу жана ардактуу кызматтарына ийгиликтерди, күжүрмөн даярдыкта жетишкендиктерди каалаймын. Жаңырган жыл өлкөбүзгө тынчтык, элибизге бейпилдик, молчулук, достук, ынтымак, жергебизге кут, береке, үй бүлөңүздөргө бакты таалай, бекем ден соолук алып келген ак жолтой ийгиликтердин, ак тилектин, аруу ниеттин, ынтымактуулуктун жана тилектештин жылы болсун. Сүйүктүү мамлекетибиздин туусу кылымдар бою бийик болуп, асманыбыз ачык болсун. Жаңы жылыңыздар менен! Азгырылып сезим менен ойноп, айрылдым өзүңдөн. Биздин сүйүүбүзгө жомок деп ойлоп, сага жагыш үчүн издеп айла, жалган айтып алдадым. Сени жоготуудан коркуп анда. Көрбөптүрмүн сендей жанды, көздөрүңдөн сыйкыр барбы, көңүлүмдөн орун алдың, орун алдың. Жан дүйнөмдүн тынчын алып, жалын болуп күйүп жанып кеттиң алыс. Сенсиз калдым эми жалгыз, жүрөгүмдү ээлеп алдың, бар дүйнөмө бүрүк салдың. Жалын болуп күйүп жанып күйүп салдың. Бакыт сен жок сезилбеди, жүдөттүң го сезимимди. Сагынычка эзбей эми келчи деги, суранамын кечир мени. Суранамын кечир, суранамын. Урматтуу генералдар, офицерлер, прапорщиктер, сержанттар жана ошондой эле жоокерлер, сиздерди жаңы кирип келе жаткан 2025-жылыңыздар менен куттуктайм. 2025-жыл кыргыз элибизге токчулуктун, молчулуктун жана тынчтыктын жылы болсун деп каалайм. 2025-жылда аскер бөлүгүбүзгө албан-албан ийгиликтерди, көп жактан жетишкендиктерди жана жеңиштерди каалайм. Сиздерди дагы бир жолу 2025-жыл жаңы кирип келе жаткан жылыңыздар менен куттуктаймын. Урматтуу мекендештер, келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жыл мамлекетибизге ынтымакты, тынччылыкты, токчулукту жана бакубат жашоону алып келген жылдардан болсун. Эгемен мамлекетибиздин тарыхы кылым карытып жашай берсин. Ар бир жараныбыздын ой тилектери кабыл болуп, бакубат жашоодо жашашына тилектешмин. Урматтуу кыргыз элим, Кызматта жүрдүм. Мына ошентип жаңы 2025-жылдын босогосун аттаганы турабыз. Кирип келе жаткан жаңы жылыбыз бакыттын, кубанычтын жылы болсун. Кыргыз элимдин керегине жараган эр азамат жоокерлерибиз, мекенибиздин тагдырын чече турган, Кыргызстандын экономикасын көтөргөн жигиттерден болсун. Жаңы жылыңыздар менен!